мына 17 жыл мурун 2002 жылы 17 мартта эн таладан аскерлер, куралчандар бийликтин буйругун аткарып куралы жок карапайым элди аткан. Орусча айтканда расстрел болгон. Ошол жерден 5 киши көзүн жумган, андан тышкары ондогон жаракат алгандар бар. Мен эсимде бар, мен ушу 2002 жылдын башында январга Турция кетип калган, мажбур болуп. Мага деле бийлик айткан экен берин чоңдору келип, же кетесиң, же көзүңдү тазалайбыз, өлтүрөбүз деген команда бар. Анан макул деген рахмат деп. Мен андан эрече аман болоюн, Турцияда бизнесим бар деп кетип калгам. Бирок момундай окуя болгондон кийин албетте мен бардыгын жыйып, бизнесимди өткөрүп, кайрадан ушу Кыргызстанга келгем. Аксыда ошондо чоң митинг болгон, кыркы болду беле. Ошондо Аксыга чейин баргам, кыйын тыпырымды көтөрүп алып. Андан тышкары мына Атамбаевке барбагыла Куран окутуп калгыла деп атпайбы? Калп эле азыр аксылыкка күйүмүш болуп. Мына 2002 жылы ушул жерде турган бир топ чүйдүн айылдары ата бейиттин жанына чогулуп 2002 жылы. Билесиңер аксылыктар жөө жүрүш баштаган, биз тосуп алабыз деп биз чыкканбыз. Мына Арашан менен Таштоонун ортосунда жер таап, ошо ата бейиттин бер жагындагы жолго чогулуп, биздин бир элибиз, аксылыктарды колдойбуз, колумдуктар Такаев деп митинг өткөргөнбүз, аксылыктарды колдоп. Ошондо эсимде бар, Атахам Мадумаров да келип сүйлөп берген жакшы. Анан кийин муну айтып атканым ачык айтайын. 2002 жылы Сооронбай Жээнбеков вице спикер. Акеси Жусуп Жээнбеков губернатор. Алар тымпый эле отурган, бир ойлоп калбай, бир сөз сүйлөбөй. Эми болсо мына кайгырып айтып атканым форумга Атамбаев Куран окутат экен барбагыла. Мына Сооронбай Ачылбектер Куран окутат, ошол жака баргыла деп мына эрикпей үйлөрүнө чакырып, үйлөрүнө чейин барып, бүгүн мына жаракат алган аксылыктар келмек, өтүп өткөндөрдүн балдары келмек, аларды үркүтүп көндүрүп келген жок. Муну аксылыктар үчүн айтып атам, андан бери 17 жыл өтүп кетти. Мүмкүн жаштары билбей билип жүрсүн. Мына биз турганбыз 2002 жылы. Жээнбековдор жылы жумшак отурганда биз көтөрүлгөнбүз. Бир элибиз, колдойбуз аксыны да. Ошол эле кеминдиктер да келип берген ошол митингде 2002 жылы. Хатаевке каршы. Андан тышкары бир нерсе айтайын, билбейсиңер, аксылыктар да билбейт. Мына ак үйдүн жанында турган эстеликте биринчи долбоор боюнча жалаң гана 7 апрель деп жазылмак. Анан мен долбоорду көрүп туруп айттым, эй, аксы окуясы болбогондо 7 апрель болмок эмес деп. И аксыны мына элдин эркиндиги үчүн 2002 жылы аксы, 2013 жылы апрель окуяларында курман болгондордун жаркын элесине деп аксыны биринчи кылып мен жаздыргам. Мына азыр мени бөлөк бөтөн деп бөлүп аткан Жээнбековдорго, жанындагы майда шайтандарын айтам да. Анан кийин мына Акаев эмнеге азыр бакылдап атат? Мына Атамбаев мени келбе деп айтчу, коркуткан. Мен Сооронбайдан артык киши жок, мен келем, мындай президент жок деп. Ой, ошондо эле жыт ташып жүргөн да.
Мен 2000 жылы Акаевке каршы чыкканда, 2002-де, 2015-де, 2005-де деле сорунга кайткам. Эй, сокет, досум, бизге кошулгун, Акаев туура эмес кылып атат, каршы чыгалы деп. Ошондо Сооронбай Жээнбеков мага айткан, менин бир туугандарым каршы, үй бүлөм, жакындарым Акаевди колдойт деп чыкпай койгон. 2000-де, 2002-де, 2005-де карасаңар жок жанымда Жээнбеков. Анткени булар ошондон бери эле жытташып жүргөн Акаев менен. Анан Акаевди мен кантип эле келбе деп айтам. Келсин. Акаевке элибиздин далай суроосу бар. Биринчи суроо кантип эле эң талада карапайым элди байбай ок менен аттып министр же УВД же премьер-министр Бакиев тапшырма берсин. Албетте Акаев эң талада карапайым элди расстрелла деп анан күнөлүү жок. Келсин сурайбыз. Экинчисинен мына билесиңер. Кумторду иштетип баштаганда Кыргыз тарабында 67% болчу. 10 жылдын ичинде 67% 16 болуп калды. 67% 16 болуп калды. Кумтор 1000 тонна алтын 40 миллиард доллар. 40 миллиард доллар деген бул Кыргызстандын ошо 91 жылдан баштап 20 жылдык тапкан кирешеси 40 миллиард доллар болот. Жооп берсин да. Ошол эле мына жерүүдү 300 сомго берген Акаев, 300 сомго. Мына Атамбаев президент болгондо жерүүдү тендерден 100 миллион долларга саттык. Андан тышкары мурунку кожоюндарына 60-70 миллион доллар төлөп берди. 10 миллиард сом бир жагы эле төлөп берди бюджет менен мурунку кожоюндарына. 300 сом менен 10 миллиард сомдун айырмасы барбы? Мына Акаевич бакылдап атат тигүү деп. Келсин жооп берсин. Келсин. Кайсакчага Рублевкада башка жактарда үйлөрдү салып алып бизнес кылып атат. Же Атамбаевко окшоп бизнесмен болчу беле. Эч качан болгон эмес. Ошо кумтордун акчасы, ошо жарыудун акчасы, элдин акчасы. Келсин, күтүп атабыз Акаевичти. Келсин. Мына бир жыл өтпөй 2006 жылы күзүндө Ташкентке барып туруп, именно ушу акшылыктардын жерин берип бергенде. Бакиев, Жекшенкулов жана башкалар. Аксы дагы мына азыркы чейин парламенттен өтөлөк, бирок расмий документтер бар. Кол коюлган кыргыз өкмөтүнүн макулдугу менен президенттин Бакиевдин макулдугу менен ошол эле эмнеге Каримов 2016 жылы аскерлерин БТРлерин киргизди деп атасыңар Чала Сартка Үңкүртөөгө 2006 жылы Бакиев менен Жекшенкуловтор ошондогу өкмөттөр берип койгон ал жерлерди. Мына азыр чек араны тактаганда айла жок, ошо берилген жердин ордуна бирдеме бериш керек болот кыргыздарга. Муну билип жүргүлө. Анткени андай документ албетте парламентке барат, бирок ал расмий документ. Кыргыз мамлекетинин атынан кол коюлган документ. Анан албетте бул келишимдер эмнеге мына мен президент болуп жүрүп 16 жылы билип атам. Анткени баарына тең секретти да уруп салып турда грипти. Эмнеге Бакиев мунун баарын жашырган? Анткени бир жолу сабак калган да. Мына баткендиктер отурат 2001 жылы Акаевдин уруксаты менен албетте, макулдугу менен Бакиев жанагы соктундагы жанындагы жерди берем деп кол коюп берген да Өзбекстанга. Ошондо азыр Баткен областы анклав болмок, анклав болмок. Баткендиктер өзүнө бара албай калмак. А элге билинип калып, анан кийин кайра тартпадыбы? Бак Акаевич албетте билгем деп койду эчтеке. Бакиев болсо мындай кайра колдо алабыз тигүү деп. Ошондуктан бул бардыгы мындай жашыруун болгон да. Эл алданган. Анан бир суроо чыгат да, мына Акаев менен Бакиевтери мүмкүн кыргызда. Эмнеге мындай кыргыздын жерин берип атты деп ойлосок, эми мүмкүн билбегендер бар, жаштар бар. Ал кезде Кыргызстан толук бойдон
мына энергетика жагынан Өзбекстанга көз каранды болду. Кааласа газын өчүрүп коет, кааласа светин өчүрүп коет. Керек болсо токтогулдан келген биздин электр энергия үчүн транзит деп жыл сайын 20 миллион доллар төлөчүбүз. 12 миллион долларды акчалай, 8 миллионун мына калп эле жайында суу сатып атабыз Казакстан деп чындыгында сууну агызчубуз да. Аны билип жүргүлө. Ошондуктан эй дегенде күч келгенде эле кыргыз өкмөтү президенттери бөжөңдөп комшуларга барчу да. Комшулар болсо коркутчу да, керек болсо мына 1-январ Бишкекте светти, газды өчүрүп коебуз деп. Акаич Бакич сразу коркуп кетчү да, свети жок, жаңы жыл болсо 1-2 жума отурса кандай болот, бала болот деп. Анан кийин ошондуктан сок болобу, чала сак болобу, үңкүртө болобу кете берген да. Мен муну президент болор замат биринчиден ушу Кыргызстан көз каранды болбой, энергетикалык эгемендүүлүккө жетиш керек деп өзүмө максат койгом. Ошондуктан мына Газпром, кыргыз газды Газпромго бергенбиз. Канча киши бакылдады ошондо, Келдебеков баш болуп андайча мага бербейсиңерби кыргыз газды деп. Келдебеков ээси болсо азыр деле Өзбекстандан газды алмак, аалаган мезгилинде Өзбекстан өчүрүп коймок. Анын үстүнө баасы мына азыр 160 алабыз, 260 алчубуз да. Ошол эле датка кемин эмнеге салынды? Жанагы 20 миллион доллар аз көрүнүп маселе көтөрүп баштаган да комшулар, бир 30-40 чыгарабыз деп жыл сайын. Жыл сайын 30-40 миллион доллар төлөйсүңөр деп. Бул сүйлөшүүлөр бар архивтерде. Бирок датка кемин салынганы менен дагы маселе толук чечилген эмес, чечилмеген эмес. Мына токтогулда суу барбы, суу жок болуп калабы, жайында сүйлөп атсак канчасын ал мезгилде. Ошондуктан токтогулда суу барбы, жокпу, Кыргызстанда дайыма свет болсун деп туруп, мына ТЭЦке, эски ТЭЦтин территориясына фактически жаңы ТЭЦ салдыргам да. 300 мегаватт. Суу барбы, жокпу, свет дайыма болсун кыргыздарда да. Бирөөгө барып жалдырабасын. Анан ушу татынакай иштердин баарын тең казыр мына азыркы бийлик булар шыбаганды гана билет экен да, билдиргенди, булгаганды, бөлүндү, шыбап атат. Атамбаев болгондо кыргыз өкмөт президенти азыр шелпеп жүрмөк күчкелери менен. Эптеп кышында газ свет бергиле каалаган жериңизди беребиз деп. Чындык ушундай мекендештер. Анан кийин ачык сөз да. Биздин саясатчылар кээ бир депутаттар түшүнбөгөнү менен Ислам Каримов абдан акылдуу адам болчу. Ал дароо түшүндү. Дароо түшүндү. Абдан мага жини келди. Эптеп Атамбаевди кантип кетирем деп ойлонду да. Ачык айтканда мына 14-нчи жылы Газпромду келишимге кол койгондо бүт түштүккө газ өчүрүлгөн да. Бүт түштүккө газ өчүрүлүп, кыргыз өзбек баары тең жарым жылдан ашык газды жоготурган. Мен ошондо тыйын тыпыртап, эптеп ар бир үй бүлөгө электроприткага чейин алып бергем. Эптеп чыдагыла депчи. Элибизге рахмат. Ош, Жалабат, Баткендин тургундары чыдап берди да, чыдап. Бирок ошондо Раматылык Каримовго айткам, министрге жолугуп калдык берек президенттердин көзүнчө. Могу ава, кислород Ташкенттен өтсө, аны да өчүрмөк экенсиңер дедим да, эл ишинтип айтып атты.